Верификация документации, которую предоставили предприятия. Кыргыз балы дүйнө элине таанымал продукт. Учурда 30дан ашык өлкөгө экспорттолот. Бал сатуу менен Айжан Кулмамбетова 14 жылдан бери эмгектенет. Ал Кытай, Япония, Сауд Аравия, Катар жана Жакынкы Чыгыш мамлекеттерине жөнөтөт. 2 жыл мурун 60 тонна экспорттосо, былтыр 75, быйыл 100 тоннага чыгаруу планы бар. Алдыдагы биздин пландарыбыз дагы ошол биздин поставка кылып аткан, баягы жеткирип турган мамлекеттердин санын көбөйтүп, географияны сбыта кеңейтүү. Биздин Кыргызстандын биосферасына жараша ошол ар түрдүү баягы көл чөптөрдөн чогулган үчүн мындай вкусовые качества деп коет. Анан мунун сапаты да жогору дегенибиз ошондон. Экспортко чыгарууда лабораториялык анализ алынып, мамлекет кепилденген сертификат берет. Ага карата ар бир өлкөнүн өзүнчө талабы бар. Дары дармектерди колдонулган. Эмне үчүн деген себеби, алар колдонгон дары дармектер балдын азыгынан биздин лабораториядан чыгып калат. Ошон үчүн экспортко чыгарып атканда импортерлордун талабы бул дары дармектин жоктугу. Балды экспорттоо үчүн сапаты жакшы, эч кандай кошулмаларсыз болушу шарт. Адам сыяктуу арылар да ар кандай ооруларга кептелиши мүмкүн. Ошондуктан аларды да антибиотиктерди берип айыктырып алууга болот. Азыркы талаптарга ылайык, балдын курамынан антибиотиктер чыкпашы керек. Арычылар менен ушундай окутуу иштерин жүргүзүш керек, иш чараларын аларга түшүндүрүш керек: кайсыл кезде дарылаш керек, кайсыл кезде кандай дары дармек бериш керек. Эң негизгиси, бул ар бир бал арычы билиш керек: бул деген күчтүү бал арылардын бүлөсүн багыш керек да, ошондо көп оорудан да арылат. Өлкө кыргыз балын акыркы 8 айда эле 150 тонна экспорттогон. Эң көп 2023-жылы Кытайга жөнөтүлгөн. Бул Россияга, Казакстан Республикасына, Белоруссияга жана Кытай Эл Республикасына жөнөтүлдү. Бул Кытай менен биз быйылкы жылы өтө жакшы иштер жүргүздүк десек болот. Былтыркы жылга салыштырмалуу 2 эсе продукция сыртка чыкты да. Жана бул азыркы учурда 8 айдын жыйынтыгы, жыл этеги менен көптөгөн чоң чоң көрсөткүчтөр көрүнөт деп ишенебиз. Өлкөдө өндүрүлгөн бал азыркы учурда 30 мамлекетке экспортко чыгат. Эксперттердин айтымында караганда, чет мамлекеттерде кыргыз балынын сапаты жогору бааланат. Иния Тергешева, Руслан Бароненко, ЭлТР, Бишкек.